Кечээ чоң жомокчу чоюка Тыныбек менен Келдибек табанды чапарды канбай тарыхын кыргыз эл билет. Караңгы боорунда калыкта билим жогунда батыр Манас жомогун байыртан айтым келди деп ырчы жомокчуларга ырысты совет биздин эл бүтүн ыраазы болдук буларга. Айкөл Манас деген сөз ал бир алтындан баалуу чыгармай. Кубада менен Тайтеке куураган заман өтүптүр, ушундай бир нече Бөкөн менен Майрыбай болсо бай эчен кызым катмарлап мына эл өткөн экен. Ушундай сурамжалдап көп уктук, сурун айтты деп уктук. Жөнүмбай менен Туракты төгүлшүгөн ал келди манаптар билген убакты касана болмок кыргызга азыр уктап күйлөрүм кагазга тийген киши жок, кайда ордо жүргөнүм капалта кеткен булбулдар, ой, азыр караңгысында дүйнөнүн. Тиги сөз баштайлык адайдан, адайдан өткөн адайдан, адайдын бери жагында Кыя деген айылда акын экен Нурмолдо аргенде жүзү шаңкылдап, аксакалы даркылдап каргандап өттү дүйнөдөн. Эски динге алданып, эсилип, башың айланып, эч белги калбай калкына, эмгеги калбай артына, эчен кыйын акындар бар экен армандан өткөн дүйнөдөн. Кетиги кысыл кыя баткенден кыйын акын эле деп кабарын уктук арт элде ичкиликтин курманы илгери өткөн бул дагы окуу билим жогунан бүтүн осуна кеттин ырлары ада кемден арман жок, мына кагазда калды сырлары. Мына будан жыяндык музурсу бейнасар өткөн жийдеден түбү суу көзүмдүн төрткүсү кимге тийбеген? Ошолор жүргөн доорлордо окуу билим болгондо берендей сөздөр жазылып, ой, не бир белектер калмак кимдеген? Ошо Жалал-Абадтын жанында жакшы экен маалында көчүнө майып болуптур күкүктөй шаңдуу чагында. Мен салам айттым аба деп сандыйындын алдында, бадам бери кел деди, барпы деген мен деди. Ачык экен кулагы аксакалдардын көбүнүн амандыгын сурады. Арт жагында жарыктык батасын берди балпылдап, барган экен көп жашта башы турду калтылдап. Сөзүнө сөгүм эриди, көзүнө көзүм кейиди. Ошол барпылар кетти таштактан, баасы кымбат сиздейдин адаке барысы жөдү мактапты. Ошол өткөн дүйнөдө жагынан өзү шайыр абылдан кебин уккан кишилер кеткиси келбей жанынан. Күн түнү бирге жүргөндөр күлкүдөн жагы татыган ылай таза мекени ырдап бүткөн кечеги кочкорбай кеттиң элинен. Кочкорбайды көргөндөр коргошундай эриген, өзгөчөлүгүң өзүнчө, бирок өткөрбөйт өмүр чегиден. Бир жакта ясадың аксыды, коңузга колум маш кылып, өзү кетти дүйнөдөн өнөрүн элге тапшырып, батырган экен кара жер барын адым жакшырып. Кече тобулбуду токтогул торгоюң экен адамдын, Эшмамбет кеттиң эртерээк, эркинин көрбөй замандын. Кара курман ырчөттү катардашың адардын, Жаңыбай коргор Бекнасар жанында жодой баш болуп. Кушунун баарын бир катар таңшыган зорум булбулу. Ой, адаке, тамашаң элди суусатар. Жеңи жок жеген бирisi жетим калып, Таластан жегзаты жок карашкан. Аксыга барып чоңоюп, ала деген оорудан араңдан сорго оңолуп, Таластын манаптарынан жаш кезде качкан жалтанып, Аксынын манаптарынан карганча жүргөн калтарып. Тик сүйлөсө, ошолор тилин кесип алышмак, тилиней көлгө салышмак. Армандан өттү көбүрүсү, чиркин, андагы закон табышмак. Карыялар көп мактайт, казак менен кыргызга кадамы жеткен деп мактайт. Эсен аман чондодо эртепти кечтин жөлүмдүн алекең эченге тиер корудугу. Ушу дүмө талы Сулайман айдырады комузчу, ар кимизи Таласта алынча шайыр болушту. Аларга кеткен капталан көөдөндөн ысылдан кетип, алеке, көз түзүп кимдер жаттаган. Ошо Таластын аяк жагынан таланттуу акын абылан, теги жок менен ырдашып жетүү сол тааныган ырчы жеңе Ырыскүл алыска даңкы чыкпаган. Аялга теңдик жогунан арбыз келбей колунан, кулага айланып үйгө ыктаган. Карылардан көп уктум, калы кыргыз деп уктум, казактан өткөн чөжөнү. Кыргыздан угуп казакка бир кезде кыйналгандан жөнөдү. Кары бул заман болбосо, ошолор карыптын күнүн көрөбү? Ар кимден уктум чөжөнү, артык экен өнөрү. Ала тоолук энелер, ой, эне бир алттадын атын төрөбү. Кече манасын айтса түгөнбөй, маңдай кескей экөө чоң кошулуп аккан үйөлдөй. Аны жайылгысын айтса түгөнбөй, жадаша дайра көк куздары жарылып аккан үйөлдөй. Баласы экөө теңирдап калып кетти калкынан, айныбай тарткан атасын айманбай кеттиң артынан. Өлүмдү адарда кутулдатпай карысынан, ушул эркиндиктин таңынан элдик кыймыл жагынан эч кабар жок. Бул арада көз каранды болушкан көбүнчө залым кууларга ээчишкен эки бүркүттөй, бул тумчугуп өткөн туманды. Жазкы келген булбулдай жаңыдан үнүн ачканда, аттан өскөн кунандай алыс келе жатканда, Бөрбайдын уулу Жамангул бөлүнүп учту булутпай, көрүп билип калгандар аны көп айтып жүрөт унутпай. Кече булуктур жатың аңкыган бурана менен шамшылан, каңкор залым кууларга каяш айтып жумганда, калбырсаң өлдү шаңшыган, жазыгы жок өлдү деп жашырып кимдер көмдү деп. Зулумдар билген замана аны сурабай койдуң артынан, басылып өттү көбүрүсү падышалык заманда. Азыр андай кишилер атагы кеттиң адамга, кантип колу бар экен, кандай деп бычак салды экен, калың элди кубантып, чиркин, каркылдап жүргөн адам. Ошелдің аузы келин узаккан ас көрүп калдым бурбуну, ызакаңда ич күйөт ол бирденттей сокту шордуну. Сум сайып ажал жеткенде алеке сунуп сунгон ойдуңуй. Ошо сары сен түйдүн башынан сандыргады сөздөрү, сайдагы суудай ташыган жашыл көлдүн жанынан кайра узак болду казак кыргыз тааныган. Кече канды жылдардын маарында Кашкардан бери ырдаган. Кайран эл деп ошондо кадады экөө ыйлаган. Көңүлү бар экен, көзүнө сыйлаган омурулган чынардай. Эй, ареке, ошонун баары кыйраган. Аркыңызды көлдүн жээгинен канча бир күн чымырдаса, калыкта жабай кебинен оргочурдун жанынан. Өшү жүргөн доордо омокту бир чыңалыдан бир солтобай кетти бугудан. Солган гүлдөй шалкайып, не бир солундун бары куруган. Көдөнүң алеке, сенин да көп алтын кеттиң уюган. Ошо көл боюнда туулуп, көп жерге даңкы бугулуп, агуу чалган темир конуска, күнгөйдөн чыккан чоң уста, күндө боюн селкинчек, күлкүсүң элге бир нуска. Кечеде булутча жүргөн буластап, кала бердиң аларда, о чиркин, кара жерди кулаштап. Сагынбай кетти кочкордун таңдайын таттуу жараткан, сайрагысы келгенде жалаң санаты бүтпөй таң аткан. Салмагы элден кем эмес, сайрандаш эдиң ала тоо, муну сагынбай койчу эл эмес. Кулай берген мисиркан, кочкордон чыккан комузчу, бугулай берген айрыкча кубултуп четкен комузду жактырбай жаман көрүшө экен, бай бала түстүү болушту. Андыктан элге батпаган, эшигинди ачпа деп, эки жака баспа деп, үстүртөн бийлеп, манаптаран үй түрмө кылып таштаган. Өнөрүн элге чача албай өрттө чакарадай, өнөрүн бүтүн өлгүчө байкуш өтөгүнө сактаган. Кече кадырын элге байкалбай, баардаган сөзүн айта албай, музыка өткөн муңданып. Элдин залкар акыны анын эмгегин окуп турбадык, кала бердиң ар жерде карыштай бизге чулганып. Азыркы доорго кеч келсең, ачпайт белек кендедин, албайт белек бергенин, жакшы да билбей калышкан мунун жаратылышка келгенин. Кече акындыгы бар экен, абанга өтө экен, ат башыдык богачы. Арбын аял адамды алдыга чыга чабамды, азапка кетти сообашы. Ошол бай мына билген заманда баш ийбей тике сөз сүйлөп, пайдасы тийген далайга карыптарды жактаган, Канданбектен залимден калтарып жастым айтпаган, оосунан чыккан сөз үчүн ок кылассак айтпаган. Көкөтөй кетти нарындан, көкөң күйсө дугулардын абыр көшүнө тийген чагылган. Көкөтөй жүрсүн деп көп жыйынга салынган, өлбөсүн көкөм айтсын деп өктүгү барлар жалынган. Көкөтөйдүн дүбүрүсү көбөдө жерге таанылган, алы келбей жанынан ажалдын кайрымагына, о чиркин адарда бир күн чарынган. Кече 90го жашы толгончо, тобуктай малы болгончо, токтогон жок кадамы. Толук билет ала тоо, тоголок болсоң абамы, торуп жүргөн ажалдын торуна келдиң абагы. Кече кубантып элди күлдүрүп, кучакташып бир жүрүп, куйручук өттү жумгалдан, өлүмдөн ким калган? Аны менен каралдаш, айды бизге замандаш, айдаке кетти жумгалдан, эй, алекең, ажалдан буйтап ким калган? Жаш кезден ырдап. Кыздап жар чакырса, заңкылдап Жамбыл көлүп жактырган, тойдон ачта көп жерде токтогул менен бастырган. Узун кабак жумгалдан ушул биздин Доордоңудугу шедевр албан калып кетти катардан. Кайрандадай курбуларың алеке кайрылбай калды сапардан. Калк унутпай кемгиче, калмыраттыртпайбыз аны. Алтындан баалуу нечемдир ошол асылдар колдонулсады. Кечега сүрлөк чойгулпунуп караганча кооз жасанган, салмагы да ошондой салттуу карыңга танган. Карыган кезде коштоштук кайран болду басандан, жоргодордун жадайы ушинтип жоголуп кетти катардан. Куйма кулак, кара тил уккан жерде калбаган, улуу нуска сөздөрдү улап сүйлөп жалгаган. Көкөчөйдүн кеткенин бул көкөчөйдөй кыргызда кимдер сүйлөп кеткенин көңүлүнө жаттаган, бирге жүргөн эмедей бир сөзүн жаздым айтпаган. Тыңы сүйлөгөн кишеде тынып эттим мактаны, кайда барса кетирбей калк күйүлүп жатканы. Калкчы бул кара тымын жок, эрге баратар ырың жок, караңгы жайдын түбүндө кала берди баштары. Элге тең өлүм жок экен, ой, мына элинде турат жаштары. Кеже таластан атай чыкты эле, таңшыган эле комузу тасы эле мыкты эле, күнгөйдөн кара болду эле, күнүн алты болду эле. Кара молдо өлгөндө тим эле кайышып турдук көмгөндө, комузчуң атай өлгөндө кордугуң кыйын сумажадай, ошо кол барбай турду көмгөнгө. Кече жарашык жакшы мүлк кыргыздын кылгыягы, күрөң көйү бабамдын бир жылы Москва сынагы. Кайра кайра тартса да канбай турду кулагы, толгон токой күй менен була тоо көчкөндөй кулады. Жетим калып жашынан кекечелик боордо жетилбей сөгү жашыган, о кийин эркиндик тийип адамга, эл катары кадагы ээ болгон теңдик заманга. Кыягы колдо каркылдап, кыядың ачыгы жаркылдап, телегейи теңеде темир комуз жагынан тим эле теңдеши жок эле, куурчагын ойнотуп кубанычка элди бөлөгөн. Кууп ажал жеткенде, колунан күч кеткенде, курдашың адам калыйда, эй, абеке куюндайсыз жөнөгөн. Атын уксап ашыгы залга күлкү толчу эле, эңседен суусун табылып эс алгандай болчу эле, сүйлөгөн сөзү адамга сүйүктүү эле урчу эле, сакынадан кетирбей зал жаңырып турчу эле, күлдөгөн түйдө туудо эле күлкүгө бүткөн уул эле, керметиктин саршени чиркин кеңдешсиз кетти кантсе эле. Кыялы менен өнөрү бир кызарып күйгөн чок эле, ортасы я белинде ойлосом андай жок эле. Кыргыздын дадай булбулун алып ажал койбоду, элге керек экен деп эки билим койбоду. Сурансак ажал тыңсабай бүгүн да суудуктап жатыр жоргоду. Кече күтпөгөн жерден алдырып, күйүгүп көбөл кайгырып, күндө жаңы гүлдөн коз күлкүлүү сөздөн айрылып, ыйлап туруп жөнөттү ырайкан менен мүдүндө, амалы барбы жүрөктүн ачышып бүтүп түңүлдү. Алеке кошкон турабыз айдана курса күйүңдү, дүңгүрөтүп жоктолуп сен дүйнөдөн кайткан күнүңдү. Кырымдар бою эл угат, кыйын төкмөс эл угат, сенин кыяктан кош үнүңдөй. Кадырын билген кишиге калкыган гүлдөй саралтын. Кече кайран жоомарт Жусуптардын кадамынын баары алтын, алар да кетип жоголду. Адабият жагынан бул аябай катуу коромду. Эмгеги тура, төсү жок, энеси тура, сөзү жок. Энебайдын эркеси Мукай кетти мурдараак, курман болду журт үчүн. О, тыякта кутурган иттер жулмада. Ушу жасайын деп колуна жаңыдан калам алганда, таланты курчу кетирип, таасын болуп калганда, арадай албай дүйнөнү, ачылбай эч бир гүлдөрү. Кече алы кул кеттиң армандой. Төмөн жыламышта туулган жылаадымдай ак келин, эркинче жашап, Нуркамал эл көрбөй калды эмгегин. Кадам силтеп басканда, кадам силтеп жатканда, көлдөн учкан бууга окшоп көрүнбөйсүң асманга. Көзүң аккан шөмөлүм кичине көрмөксөм болсо жаштарга сезбейт эле канчалык. О, мейли, 80ден жогору ашкан дейт. Кече тоголок болду Токтогул, тоомдур калдың артына. Сагынбайдын маанасы залкырбайды калкына. Шаршендин шайыр сөзүнүн баа жетиш кыйын баркына. Ыраазы болдук адынча ызак менен баркыга. Сыймыктанабыз алардын сырдайрадай даңкына. Кыргыз элин дүйнөгө алар кыйкырып кеткен кары кырой.